Башында ойлорум куюндай болгон да, мындай токтобой элечи, ар нерсени ойлой бересиң, миңдеген ойлор келет бир убакта эле. Ушу медитацияны колдонуп баштагандан кийин 2-3 күндөн кийин эле уже результаты көрүнө баштады. Оюм токтоп баштайт экен. Мындай тегерек четтерге, жаратылышка көңүл буруп, оюң бир жерде болуп, ар нерсени ойлой бербей, мындай бир нерсеге фокус алып калат экенсиң. Бул жерде кыжаалатчылыктан арылат экенсиң сразу. Ушул ретрит деп коет экен, биринчи жолу катышып атам ретритке. Аябай жакшы нерсе экен. Мына, биринчиден, рахмат айтып кетерим ушу Барчынай Кадырбековнага, чоң рахмат ушул нерсени уюштурган. Ушул медитация, гимнастикаларды үйрөткөн доктор Өмүрбекке чоң рахмат. Өтө жакшы нерсе. Мурда, мисалы, башка адамдар менен бирөөсүн жакшы, бирөөсүн жаман деп мындай көрүнгөн болсо, уже медитациядан кийин бар жогу эле адамдар нурлуу болуп, өзүнчө бир жагымдуу көрүнүп калат экен да. Ушул ретритке колдон келсе аракет кылып катышсаңыздар, бул ичиңиздеги дүйнөнү ордуна коюп бере турган сабактар экен.